Ассалому алейкум, ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналына катышуучулар жана Айчүк Инстаграм катышуучулар. Бүгүнкү күнгө 23-август 2026-жылы биз Ноокат району Кайра Агач айылына келдик. Ушул жерде, урматтуу туугандар, азыр караңыздар, мен сиздерге бир нерсе айтып кетейин. Мына жерде пешеход бар да, анан бул жакта мектеп, садик бар, Кегеш орто мектеби жана Кум балдар бакчасы бар. Бул жактачы машиналар катуу өтүп атат. Ушул жерде урматтуу ички иштер кызматкерлери жана Ноокат шаарынын акими, сиздерден суранып кетет, ушу Бел айыл өкмөтүнүн, Кайра Агач айылынын элдеринин атынан жана аксакалдардын атынан ушул жерге светофор же неме коюшуңуздар керек да. Светофор же камера коюп коюшуңуздар керек. Бул жактан анан садикке балдар өтөт, мектепке балдар өтөт. Жакында мектеп ачылат, садик, мектепке балдар өтүшөт да. Ошоңо бул жерде пешеход бар. Ушул жерге Ноокат районунун акими жана Ноокат районунун начальник милицияларына элдердин атынан жана өзүбүздүн атыбыздан кайрылабыз. Машиналар катуу өтүп атат да, ошого карата кичине неме коюп койсоңуздар, светофор же жол белгилерин коюп койсоңуздар, жакшы болот атат. 40 дейт, 40та өтпөй атат да машиналарчы. Азыр ол жерде кичине эки машина сүзүшүптүр. Караңыздар, ушул Кайра Агач айылы ошондой болуп жатат, урматтуу туугандар. Ушул машинаны абайлап айдаңыздар. Бул жерде пешеход бар. Азырчы караңыздар, азыр пешеходдон өтөбүз, машина токтой, токтобой көрөбүз. Пешеход бар, караңыздар, мына тротуар бар, тротуардан машина катуу өтүп атат бул жердечи. Катуу өттү, мына көрдүңүздөрбү? Ошондой, урматтуу туугандар, сал машина абайлап айдасаңыздар, жакшы болот эле. Бул өзүнүн эле коопсуздук. Эртең биринчи окуу, биринчи 15 сентябрда окуу ачылат. Ошого карата кичине тартынбай калып атабыз. Машиналар катуу кетип атат. Азыр мына пешеход, пешеходдо эми адамдар токтобойт, машина токтобойт. Бул жактан эми адамдар келет да күнгөйгөчү. Машина сал абайлап айдаңыздар, ошол эле. Машина катуу өтүп атат. Ошондой, туугандар. Ноокат району, Кайра Агач айылы. Бул жакта Кеңеш орто мектеби, Күн балдар бакчасы бар да. Мына көчөдөчү Мусаев Аманжол атындагы көчө экен, караңыздар. Ошол, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Кайрылбайын деген болчумун, тартпайын деген болчумун, тарттым. Азыр мына машина дагы катуу кетти, караңыздар. Кайрылбайын деген болчумун, кайрылып атам. Ошо Ноокат шаарынын, Ноокат районунун акимине жана Ноокат шаарынын ички иштер кызматкерлерине, милиция начальнигине кайрылып атабыз. Мынча сал же камера коюп, же неме белгилер коюп коюңуздар. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар.